Салам, достор! Менин атым Зарина. Мен силерге жаңы коронавирус инфекциясынан жана сасык тумоодон кантип коргонуп жатабыз айтып берем. Биз үй-бүлөбүз менен ар күн сайын үйдү жыйнайбыз. Атам жана апам менен оюнчуктарымды тез-тез самын суу менен же тамак соодасы менен жууп турам. Оюнчуктарды жууу менен андагы түрдүү микробторду өлтүрүп, ар кандай оорулардын пайда болуусунан алдын алабыз. Апам жана атам мага айтканын аткарып, туура тамактанып жатам. Сиздер да туура тамактаныңыздар. Кечинде мен эрте уктайм. Эрте төшөккө жатканыбыз иммунитеттин бекемделүүсүнө жардам берет. Достор, сөзсүз түрдө ушул маалыматты ата-энеңиздер, байке эжелериңиздер менен бөлүшүүнү унутпаңыздар.